Салам, мекендештер, арбаңыздар! Биз Кыргыз диаспора кеңеши жумуш орун табуу боюнча иштеп жатабыз мекендештерге. Москва жергесинен дагы бир заявка түштү. Расмий, айлык маянасы да расмий, эмгек келишимин түзөт. Сантехник, сварщик, слесарь, вентиляция жасагандар, электриктер, слаботочник жана разнорабочий. Комплекс курулуп атыптыр, ошо ичинде иштегенге биздин мекендештер керек экен. Сурап билүү телефондору мен азыр жазып коем. Айлык маянасы болсо 120 000ден баштап 150 000ге чейин болот. Расмий иштеп, өзүңөргө жумуш таба аласыздар. Көрүшкөнчө. Урматтуу мекендешим, эми кайрымдуу болуу оңой эле. Биздин активист мырзалар уюлдук операторлор менен биргеликте «Кайрымдуу мекендеш» долбоорун ойлоп чыгарды. Баарыбыз телефон менен сүйлөшөбүз, бекер эле акча коротобуз. Ушул мырзалар сунуштап жаткан уюлдук оператордон 555 рубльдан турган безлимиттик тарифин колдонсок, ошонун 20 пайызы муктаж болгон, ооруп жаткан, операцияга муктаж болгон мекендештерге кетет. Сурап берүү телефондору: +7 900 155 15 15, +7 900 144 14 14. Кайрымдуулукту бирге кылып туруп, «Кайрымдуу мекендеш» долбоорун колдоп коелу, мекендештер.